Тарых жана маданият жылына карата өкмөт тарабынан старт алган чоң долбоор жыйынтыкталды. Улуу мурас фестивали Ош облусунун Карасуу районунда болуп өттү. Апрель айында башталган иш-чара 7 районда өткөрүлдү. Уюштуруучулардын айтымында фестивалдын башкы максаты кыргыздын каада салтын жайылтуу, жаштардын атуулдук сезимин ойготуу жана кыргыз тарыхындагы тарыхый окуяларды дагы бир ирет эскерүү менен өткөндөн сабак алуу болду. Майрамдык маанай тартуулаган иш-чарадан кабарчыбыз Миргүл Бокошованын материалы. Өлкөнүн эң күнөстүү берекелүү Карасуу району бул жолку фестивалга тамагаштын 100 ашын түрүн койду. Ата бабаларыбыз машинакалар пиширип, ата бабалар илгертен мына ушундай даамдыктарды бышырып, тууган урукту коноко чакырып, өздөрү мамилени бекемдеп келген экен. Биз дагы салттуулай дасторконду түрдүү тамактарга толтурдук. Көчмөндө турмушта жашап, далай кыйынчылык баштарынан кечиришсе дагы кыргыз эли нарк маселенин усчулугун, устачылыгын, зергерчилигин түрлөнтүп, улам байытып, улам жаңы таблага кошуп, келечек урпактарына өткөр бер келишкен. Өкмөт тарабынан старталган Улуу мурас фестивали жыйынтыкталууда. Иш-чара облустагы райондор арасында сынак ретинде уюштурулган. Уюштуруучулардын пикиринде фестивалдин башкы максаты кыргыз тарыхындагы орчундуу окуяларды дагы бир эскерүү жана улут аралык ынтымакты бекемдөөгө багытталат. Иш-чараны баштан аяк тасмага алып жүргөн Кытай журналисттери өлкө ортосунда маданий кызматташууну тереңдетүү сунушун айтат. Кесиптештердин айтымында Кытай жергесинде улуттук баалуулуктарды жандантууга жана аны сактоого чакырган иш-чаралар байма-бай өтүп турат. Фестиваль туурасында угуп атайын келдик. Биз бул иш-чарадан кыргыздын салттарын, улуттук кийимдерин, тамагаштын түрлөрүн көрдүк. Улуу элекенин күбө болдук. Бизге бул элдин айрыкча меймандостугу жакты. Кыргыз эли өзүнүн жаралуу доорунан уюткулуу эл болуп түптөлгөнгө чейин тарыхында маданияттын канчалаган баскычтарын басып өтүшкөн. Элибиз ошол баскычтардан өткөн сайын бирде маданиятын байытып, өнүгүнүн жогорку деңгээлине көтөрүлсө, бирде алдан тайып, кылымдардан бери топтолгон дөөлөттөрүнөн ажыраган. Энеке, энеке бай, сизди баламды кантип таштайм? Карасуу району 1938 жылы район болуп түптөлгөн. Калкынын саны бүгүнкү күндө 402 миңди түзүп, 23 улуттун өкүлү жашайт. Улуу мурас фестивали келерки жылдан тартып ар бир айыл өкмөтүндө өткөрүлөт. 2016 жылды президентибиз тарых жана маданият жылы деп эң туура белгилеп берген. Ушул жаңылык биздин элибизге керек болгон экен. Мына биз облусубузда ушу улуттар аралык биримдикти да чыңдап алдык деп ойлойбуз. Президентибиз мына белгилеген эмес өтө туура деп баалайбыз. Анан тарых бул жаштарды, аз жаштарыбыз көрүп атабыз көбүнчө эмеге мындай европейский эмелерге берилип кетип жатат, тарыхты унутуп калтат, маданий нерсе вообще жок болуп атат. Ошон үчүн муну эң туура деп биз белгиледик. Райондогу маданий жайлардын абалы ага карата көрүлгөн камкордук да фестивалдин башкы максатына кирет. Кароо сынактын жыйынтыгы 26 августта чыгарылат. Жеңүүчүлөр баалуу сыйлыктар менен сыйланат жана экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна жолдом алат. Миргүл Бокошова, Шаршен Шайымкулов, 11-канал, Ош облусу.